жаңы жазык процессуалдык кодексте атаандаштыктын жана тараптарды айыптоо жана жактоонун тең укуктуулугунун универсалдуу принциби камтылган. Атаандаштыктын принцибине ылайык, сот тараптардын фактыларын кабыл алуу аркылуу даректүү далилдер, ошондой эле укуктук ченемдерге таянуу менен логикалык укуктук далил талаш тартыштарды чечет. Жаңы ЖПКда бирдей укуктар жана соттун адилеттүү чечимдери камтылган. Далилдерди депонирлөө жаңы тартиби киргизилди. Башка сөз менен айтканда, бул далилдерди бекемдөө. Белгилүү болгондой, мурда процесстер узак болуп, алар жылдарга созулуп кетчү. Ал эми жаран болсо, ушунча убакыт бою ТИЗОдо отурчу. Жаңы ЖПКда жактоочунун ролу күчөтүлгөн. Жактоочу кайрыла турган, тергөө судьясынын пайда болушу жактоочунун укуктарынын кеңейтилгендигинин бир көрсөткүчү. Жактоочу экспертизаларды өткөрүүнү уюштура алат. Жактоочунун укук коргоо органдарынан көз каранды болбосу кепилденет. Сот тарабынан баш коргоо чараларына санкция берүү тартибинде жактоочунун ролу күчөтүлдү. Жактоочу жумшагыраак баш коргоо чарасын кабыл алуу жөнүндө өз алдынча арыз бере алат. Жактоочуну ал катышуусу зарыл болгон иштердин өндүрүшүнүн орду жана убактысы жөнүндө маалымдар кылышат. Жактоочуга техникалык каражаттарды колдонуу менен жазык иштеринин материалдарын алууга уруксат берилет. Сүрөткө тартуу, көчүрмөлөрдү алуу. Кармоо фактысынан соң тергөөчү шектүүнүн туугандарынын бирине, ошондой эле жактоочуга жарандын кармалгандыгы жөнүндө токтоосуз билдирүүгө жана мындай мүмкүнчүлүктү шектелүүчүнүн өзүнө дагы берүүгө милдеттүү. Сурак жактоочунун катышуусунда гана болушу керек. Ар бир адам коргоого укуктуу. Ар бир адам жактоочунун кызматынан пайдаланууга укуктуу. Бул укуктар адилеттүү соттук процесстин фундаменталдуу негиздеринин бири.